Жаңы муниципалдык транспорт Кыргыз Өзбек өнүктүрүү фондунун жана Өзбекстандын унаа заводунун өкүлдөрү, жергиликтүү бийлик жетекчилери, шаар тургундарынын катышуусунда тапшырылды. Муниципалдык транспорт 5 жылдык мөөнөттө 4,25% чейин менен лизингке алынды. Ар бир автобустун баасы 37 000 долларды түздү. Бул жаңыдан ишмердүүлүгүн баштаган Кыргыз Өзбек өнүктүрүү фонду тарабынан жактырылган алгачкы долбоор. Өзбек-Кыргызский фонд он создан. Эки мамлекеттин өкмөттөр ортосунда макулдашуунун негизинде түзүлгөн фонд Кыргызстандын аймагында ишмердүүлүгүн ийгиликтүү жүргүзүп жатат. Фонд лизинг, инвестициялык жана насиялык программаларды камтыйт. Алгачкы долбоорубуз Ош жергесинде ишке ашып отурат. Жаңы жылга чейин дагы ар кандай тармактагы бир канча долбоорлордун башталышын күтүп турабыз. Автобус Самарканд шаарындагы Самавто заводунан чыгарылган 38 жүргүнчүгө ылайыкташкан. Өзгөчөлүгү күйүүчү майды аз сарптагандыгы жана техникалык мүнөздөмөсүнүн жөнөкөйлүүлүгү. Өзгөчө ушул биздин шаардын четинде жашаган жашоочуларыбызга мындай бир шарт түзүп берели деп атабыз да, ушул шаардын четинен ушул борборго, шаардын центрлерине келип кайра ушул келип кеткенге. Өзүн мындай бир жакшы көрсөтсө бул автобустар, биз дагы 50 автобус алып келели деген планыбыз бар. Анан жана мен айта кеткендей, 3-чү троллейбустук линияны ачуу боюнча анан электроавтобустарды дагы алып келүүнү сүйлөшүп атабыз. Автобустар буга чейин муниципалдык транспорт каралбаган аймактарга линияга коюлат. Бул үчүн атайын комиссия шаардыктардын суроо талабынын негизинде 4 жаңы маршруттук линия иштеп чыккан. Алар Жапалак айыл аймагы, Туран жана Амир Тимур муниципалдык аймактык башкармалыктары. Эгер биздин түшүнбөгөн дөрүбүз болсо, сервистен келишип атат, үйрөтүп кетип атат. Анан буга чейин дагы атайын заводдон келип биздин айдоочуларды окутуп кетти. Биздин айдоочуларыбыз, гараждагы мастерлерибиз кайсы бир деңгээлде жакшы окуудан өтүп түшүнүк алышты. Жаңы коомдук транспорттарга да бус сервис мобилдик тиркемеси орнотулду. Мында жүргүнчүлөр жол картасын алдын алып пландоосуна шарт түзүлдү. Автобустардын жол акысы накталай төлөм 10 сом, электрондук 8 сом деп белгиленген. Миргүл Бокошова, Акжол Айбашев, Ала Тоо 24, Ош.